Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, туугандар, кандайсыздар? Талас областынын тургундары. Талас областы, Айтматов району, Кызыл Адыр айылында жүрөм, туугандар. Бул мал базар көчөсү, Ленин көчөсү болуп калат. Мал базардын эле түбүндө Бренд магазин бар экен, эки этаж көрүнүп тургандай. Анау көчөнүн аты жок экен, кичинекей. Ушул көчөдө, туугандар, типография деген ачылыптыр. Ал баарына керек нерсе экен, туугандар, баары издеп жүргөн. Ал болсо баннер жасайт, мектептеги жанагы мультфильм сүрөттөр бар го, ошондойлар жасайт, тойго чакыруу, майда чүйдө бүт нерсени жасап берет экен. Наклейканын баарын жасап берет, туугандар. Барып ичине көрөбүз чогуу. Көптөр билбейт экен ал типография эмне экенин. Мына бул бетке бир аз жүргөндө эле магазиндин жана Бренд магазини бул жакта, буюрса, подвалда экен. Ушул жака киребиз азыр. Мына бул жакта мен логотипимди жасаттым, «Турар ТВ» деп. Ушундай сыяктууларды, анан чоң чоң баннерлерин жасап берет экен. Азыр тескери көрүнүп атат передний камерада. Аябай мына элге керек нерсе экен да. Бисмилла деп ичине кирейик. Көбүнчө мугалимдер келет экен бул жака. Бир эжебиз мына ушундай жасатып чыкты азыр. Бисмилла, мына ичине кирдик. Анан мына көрүп тургандай стенд, оформление, баардыгы турат, баардыгы жасалып даяр болуп. Азыр эми кожоюндан дагы маалымат алабыз. Кандайсыңар? Саламатсыздарбы? Биз билбейт бул экен. жерде, типографияда баннерлерди чыгарабыз жана ошондой эле офиске, класстарга, класстык бурчтар, оформленияларды чыгарабыз жана андан башка мындай дидактикалык материалдарды чыгарабыз, мындай липучкалуу оюндар, ар кандай пазл оюндар, мугалимдердин сабактарына керектелүүчү эме көргөзмөлөр. Андан тышкары тойлорго мондай бомбонерка деп коет, чачала деп коет, ушундай тойлорду дасторкон бетине ушинтип жасайбыз да. Андан тышкары бизде автонаклейка бар. Автонаклейка сүйүүчүлөргө ошо автонаклейка кылып чыгарып бере алабыз. Ар кандай өздөрүнүн сүрөт алып келишсе, трассировкалап, кесип беребиз. Мындай сыяктуу болуп. Мындай сыяктуу болуп, монтип көрүнүп турат да, аркасы көрүнүп турат, тонировканын сыртынан ушундай болуп. Жана ошондой эле бизде мондай класстык бурчтар, ар кандай сырткы жарнамаларды чыгарабыз. Ушундай баннерлерди сырткы мектепте турат көп. Булар мектептерде турат, бул жерде чөнтөкчөлөр болот, ал жерлерге барактарын, класстык бурчтарды илишет. Жана ошондой эле бизде ушундай кружкаларга дагы сүрөт басып бере алабыз. Бул жерде көбүнчө бизде именной болгондуктан, кружкаларын алып кетип калышышат көбүн. Мындай ушундай кылып жазуу жазып, оригиналдуу белек кылып дагы беришсе болот да. Мындай кылып да жазып берет экенсиңер да, каалаган жазууду. Бул Рамазан айында чыгаргандан ошо бир штук калган да. Ну, аябай жакшы экен да, ооз ачарда, ооз бекитерде ушуну карап эле суу ичер да. Дубаны жаттай албагандар үчүн да бул. Аябай жакшы экен мынакей. Анан мындан тышкарыда немени көрүп калдым да, сүрөлөрдү да жазып коет экенсиңер бараккачы. Бир мечиттерге чыгарып бергенбиз. Ошо сүрөлөрдү мечиттин ичинде оформленияларын деле жасап бере алабыз. Болгону өздөрү жазып, катасы жок жазып берсе, биз дагы ошо өздөрүнүкүндөй кылып жазып беребиз да. Мындай садиктерге, бала бакчаларга биология сабагына класстык бурчтар, мондай кылып окуучуларга кызыктуу болсун үчүн мондай эмелерди, көргөзмөлөрдү да чыгарабыз. Макет десе, макет кылып беребиз. Могу жерде азыр мондай актан акылайлар да бар, класстык бурчтар, ден соолук бурчтар. Андан тышкары мондай макеттер бар. 25-май, 1-сентябрларда мынтип тургузуп койсо, альпе майрамдарда классында окуучуларга көрк болуп берет да, кадимкидей чогуу сүрөткө түшкөнгө макет болот. Сүрөтү да сапаттуу болуп чыгат экен булар. Сапаттары аябай жакшы, сапаттарына гарантия бере алабыз. Канча размер чоңойтсоңор да, ушундай сапаттуу боло берет э? Каалаган размерде чойсоңуз дагы, ушундай сапаттуу, жалаң жакшы сапаттуу болушунча ошондой сүрөттөрдү чыгарабыз. Аппаратыбыз жаңы болгондуктан, качествосунда эч кандай неме жок да. Көбүнчө ушул аппарат менен жасайсыңарбы? Көбүнчө ушул аппарат менен. Баннерлер бар бизде да, азыр баннерлерибизди отправка кылып уже жөнөтүп жибердик элек ээлерине. Анан бул жерде мынакей азыр бул жерде могу баннерди көргөзөйүн. Мындай кылып баннерлер бар. Бул 100 жылдыгына азыр мектептерде ушундай ачык сааттарга колдонуп калышат. Ошондой кылып баннерлер чыгарабыз. Баннердин метр квадраты 400 сомдон, а форекс болсо азыркы учурда акция менен 1200 сом болуп атат. Ошол аркасына илгич десе илгичин, же болбосо илгичи жок десе, илгичи жок деле жасап бере алабыз да. Шакекчелерин да тагып беребиз. Андан тышкары илгич деп атканыбыз, азыр мен сизге бул жерден көргөзө кетейин. Мынакей, моундай кылып борт жасап бере алабыз. Борт деп коет могу илгич. Класстарын ремонт кылганда алып коюп. Ремонттоп, кайра илип койсо болот да. А жок, бизде андай илгич кереги жок десе, илгичи жок деле жасап бере беребиз. Бул ошо көбүнчө азыр көп отправкаларыбызды жөнөтүп алдык. Баардык региондорго жеткирип берүү бар. Кечээ Бишкекке жөнөттүк, анын алдында Баткенге жөнөткөнбүз. Ошо эме кылса, заказ берсеңиздер болот. Буюрса, башка региондордон заказдарыбыз бар. Колубузду бир аз тазалап алгандан кийин ал региондордукун да отправка кылабыз да, буюрса. Анан ар ким өзүнүн кийимине да мындай каалаган сүрөттөрүн эле чаптап берет экенсиңер да. Көбүнчө ошо олимпиадаларга же болбосо бир конкурстарга катышканда же болбосо бир ишкана болуп, ошолордун өздөрүнүн логотиптери керек болсо, ошону жасап беребиз, бул немени, сүрөттөрдү. Примерно меникин көрсөтүп койсоң мындай. Мынакей, бул жолу мисалы жаңы сиздикин жасадык. Жаңы жасап берди бул жерден. Мен таппай жүргөм негизи. Бишкекке барыш керек болчу экен да бул үчүн. Бизде ачылып, жакшы болду буюрса. Мына, буюрса, мен логотипимди кийимге жабыштырайын деп атабыз. Бул керек экен негизи. Көп блогерлерде бар мындай. Мындайды таппай жүргөм, жакшы болду, өзүнүн эле кирипкада бар турбайбы, көрсө. Аябай жакшы болду. Бизде дагы бир кызмат көрсөтүү бар: тойлордо фотозоналарды жасайбыз. Тойлордо азыр көбүнчө барып, декор жасап, сүрөткө түшүп калышпадыбы, ошо каалагандай кылып жасап бере алабыз. Шар менен десе шар менен, гүл менен десе гүл менен. Бизде көбүнчө клиенттерибиз уже билип калышты. Декор жасайп иштейм, иштеп баштайм деген кыздар болсо дагы, байланышсаңыздар, сиздердин материалдарыңыздарды бизден басып беребиз. Антип дагы кызмат кылсак болот. А бир суроо да: өзүңөрдө эмнеге баннер жок сыртында? Бул жака жакында эле көчпөй элдик. Биз мурунда Кировканын тиги центр жагында элек. Анан азыр бир аз жеткирүүгө, мындай жеткирип берүү жол салып жиберебиз да, доставка бар бизде. Ошон үчүн вокзалга көчүп келгендиктен, бул жердеги жарнамабызды иле элекпиз. Буюрса, жакында илип, неме кылып коебуз, көрүнө турган кылып. Келип Иштөө туруңуздар. убактылары кандай болот? 9дан 6га чейин иштеп атабыз. 9дан Анткени 6га биз чейин. өзүбүз башка райондон келгендиктен, 9да ачылабыз, 8ге үлгүрбөйбүз да. Ошо 9дан 6га чейин ушул жердебиз. Бул оролуп турган эмне, баннерби, эмне бул өзү? Булар да ошол мындай баннерлер. Бул Айтматов, азыр Айтматов кабинети болсун деп, баардык немелерде, мектептерде жасатышып атат. Сапатын карагылачы, кадимкидей туп. Тирүүдөй да, ар бир немеси, кыл чачына чейин дагы. И мындай мезгилдери дагы. Бул ошо мындай кылып Анакей. баардыгын. И бизде дагы Өзү эле жасай берет экен бул жакта. Могу Айтматовду көрүп эстеп кеттим. Айтматовдун моундай кылып офиске сүрөттөрүн дагы могу апанын сүрөтүндөй кылып чыгартышып алып калышып атат ошо кабинеттерине. Каалагандай кооздукту үйлөрүңүздөргө дагы табияттын немесин, сүрөттөрүн, модная картинка деп мода болуп атат го, ошондой кылып чыгарып берсеңиздер да болот да. Ушинтип да чыгарабыз. Мисалы, табияттын сүрөттөрүн мультфильм сыяктуу эмес, живой эле. Жок, живой кылыпчы ошо. Чыгарып бересиң, Азыр э? мода болуп атат, подаркага алышышып атат да. Подаркага кечээ жакында ошо чоң сүрөт чыкты, 3 метрлик жерге. Ошондой кылып да чыгарып бере алабыз. Болду, анда мекен жайыңды бир кайталап кой. Мекен жайыбыз Айтматов районунда, Кызыл Адыр айылында. Бул Ленин көчөсү Бул жерде болуп калат, э, Ленин азыр? көчө менен Айтматов көчөнүн ортосундагы кыска көчө бар, мал базардын тушунда, ошол жердебиз. Бренд магазин подвалында. Бренд магазин подвалы же болбосо бул жерде жаныбызда эле, бет маңдайыбызда Бек Султан кафеси бар. Келип турсаңыздар Бул болот. жака келиңиздер, эң керек нерсе экен. Көптөр издеген нерсе да булчу. Келип Анан туруңуздар. типография деген көптөр атын билбейт окшойт. Көрсө, ушул экен да. Ошо типография деген ушундай чоңураак өлчөмдөгү сүрөттөрдү, көргөзмөлөрдү чыгарабыз. Ишиңерге ийгилик анда, эл кызматына жүрө бергиле. Мейлиңиздер, келип туруңуздар. Логотиптерди чаптатсак, силерге келип турабыз буюрса. Буюрса. Өзүбүздө эле бар экен. Келип заказ берсеңиздер, сиздер каалагандай размерде, сиздер каалагандай дизайнда басып беребиз.